ушул мусор маселесине тийиштүү дагы смокко тийиштүү экологияга тийиштүү 74 спец техниканы сатып алдык. Жаңы техника алдык. Мына кечээ биз 2-3 күн мурда жакында эле 8 мусорубуз дагы келди. Буюрса бизде проблема Октябрьский районунда болуп аткан. Буюрса аны дагы 1 айдын ичинде шаарыбыз мусордон таптаза болот. Андан тышкары ошол жерде мусор завод коюу боюнча 30 жылдан бери көптөн бери сөз болуп келген. Ошол маселени дагы буюрса биз чектер менен кол коюштук. Жакында 45 күндүн ичинде 2 миллион доллардык атайын техникалары келе баштайт. Бул строительный мусордон баштап, калган мусордун баары тең перерабатывающий завод болот. Мына ушул заводдун башталышын күзүндө буюрса башталат деп күтүп турабыз.